Айнура Мамытова мугалим болуп, балдар менен иштешүүнү кичине кезинен эле кыялданган. Көксөгөн максатына жетүү үчүн мектепти аяктагандан соң жогорку окуу жайга тапшырып, педагогикалык адистикти ийгиликтүү бүтүргөн. 10 жылга жакын жогорку окуу жайда эмгектенип, жан дүйнөсүн уялаган кыялдын артынан мектепке келип, бүгүнкү күндө жаш жеткинчектерге билим берип жаткан учуру. Апам дагы мугалим, тайнем дагы мугалим. Мен педагогтордун үлөсүндө тулган, балким ошондон да болсо керек. Мугалимдик кесипти аркалап калыш үчүн бир эле мугалимдик кесипти окуп туруп анан мугалим болуш эмес, мугалимдик кесипти мугалим болуп төрөлүш керек окшойт деп ойлоп калдым да. Анткени мугалимдик кесипти жөн эле окуп койсоң, ар жагында дээриңде эч нерсе болбосо, андан ары алып кетиш кыйын болуп калат. Балдарды жакшы көрүш керек, балдарды сүйүш керек. Кайрадан жаңыдан төрөлүп кайсы кесиптин эси болот деп суроо бере турган болсо, мен кайра эле мугалимдик кесипти тандамак. Мугалимдик кесипти алып жүрүүдө окуучунун тилин таап, жан дүйнөсүндө катылып жаткан жөндөмдү ойгото билүү абзел. Ар бир баланы өзүнүн мүнөзүнө жараша тарбия бергендиги, окуткандыгы өзгөчөлөнүп турат. Рахмат биз ушул Айнура жекебизге. Ар бир тамганы үйрөтүп, ушул жетишкендиктерине чоң рахмат. Кесиптердин эң татаалы, эң кымбаты, эң оору мугалимдик кесип. Эл башкарган президенттер дагы, чиновниктер дагы, бизнесмендер дагы ушул мугалимден таалим алган. Мен Айнура Мамытовага ушунчалык ыраазымын. Ар бир баланын жан дүйнөсүндө ачылбаган кенч бар. Мугалим окуучуларына билим берип гана чектелбестен, түрдүү багытта өнүктүрүү өстүрүүгө далалат кылып келет. Ал эми бул өңдүү иш-чаралар жаш жеткинчектердин чыгармачылыгын өстүрүүгө, эл алдында эркин сүйлөөсүнө жардам берет. Биринчи класстын жоопкерчилиги өтө чоң, башка класстарга караганда булар А тамгасын тааныбай келген балдар. Буларга тамга тамгаларды үйрөтүп, окутуштагы жеңил эмес. Башталгыч класстардын мугалимдерине буларга бир эле тарбия бербестен, бир гана жана ырларды үйрөтүп окутпастан, буларга мен өзүмдүн да ырларымдан жаттатып, мен өзүм чыгармачыл адам болгондуктан өзүмдүн ырларымды дагы окуучуларга үйрөтүп, маанисин түшүндүрүп, ошол ырлар менен да тарбиялайм буларды. Мугалим мөмөлүү дарак демекчи Айнура Мамытованын бул кесипти аркалап жүргөнүнө 24 жылдын жүзү болду. Эмгекчил мугалим келечек үчүн жаш жеткинчектерди татыктуу тарбиялап, элге кызмат кыла берсем дейт. Нурзадат Налгызы, Жумабай Исманалиев, УТРК, Чүй.